Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздердин назарыңыздарда кайрадан «Эреже плюс» программасы. Биздин максатыбыз жол кырсыктарын болтурбоо жана алардын алдын алуу болуп саналат. Жана бул биздин программабыздын алкагында жол эрежесин бузган гана айдоочулардан биз жол белгилерди сурап келебиз. Келиңиз, ага, документиңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын, макулсузбу? Муну текшерип жооп берди эми, брат, энди. Жооп текшергенби, бергенби, үч төрт марта жооп бердик. Болду, азыр эми. Биз ордон чыгып алып энди. Мындай да, биз бул жерде жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү баягы жол эрежесин бузган гана айдоочуларды токтотот да. Ооба. Сиз буга чейин жооп берген болсоңуз, демек, дагы нарушение менен келип атасыз да азыр. Ошо рементти катта катын тагмады, мен ремент тактым кам. Жүргүнчүңүз коопсуз куруп такпаса, артка отургузуп коюш керек. 2-1-2де, 2-1-2де так көрсөтүшкөн да, так көрсөткөн да. Болду, яны барымды кылабыз ремень. Азыр каяка кетип атасыз? Үйгө кетип атам. Үйгө, мана 8-мартта үйүмө кеттим. Машина. А мен жакшы. Болду, мына эң жөнөкөй суроолорго жооп берип койсоңуз жакшы. Жооп бердик, ака, телевизордон ам көрдүк. Сиз жол эрежесин билесизби, знактарды билесизби? Знакларды билем, хаммасын билем. Мына вандалаш кылды. Кеңир, мындай өзүңүздү чукур эркин коюп, чукур чукур дем алып. Сүткө кылып, ал немasi haligi. Нechasi palisi. Тегиз эмес жол дейт, э? Тегиз алигинде. Тегиз эмес жол бар дейт, э, туура. Бул стоп да. Не кылабыз бул жерде? Токтоп туруп, кому не haligi poyez yo'li, poyez yo'li. Азаматсыз. Бул? Bu ko'z aynada endi. Nima tushmasin deb. Неге түшпөсүн деп, кандай? Күнгө да. Күнгө эмне кылат? Тагып аласыз энди немени? За рулем баратканда эмне? Тагып алат да. Көз айнек тагып алабы? Жок, энди за рулемде ечип барышы мүмкүн да энди. Көз айнекти өтпөгөнбүз аке. Көзү, бул көз айнек көзү азиз адамдар бар дегенди түшүндүрөт, э, алдыда. Бул кошумча белги. Инвалиддер. Коюлат экен, э? Макулбу? Көз азиздер баягы адамдар күндөн такпайт муну. Кандайсыз, жакшыбы? Алейкум, ден соолукта. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Болду да, ой. Келиңиз, документиңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Асан Асанын сурагын эми, жеңил жеңил эми. Болду. Бул кандай жол белги? Запрещен токтош, э? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Жакында кирдим. Сиз трактор менен. Трактор минсеңиз билет болушуңуз керек. Бул үч бурчтук кандай белги? Запрещен. Эмне запрещен бул жерде? Сиз чоң жолго чыгарда эмне кыласыз? Токтош керек да. Чоң жолдогу машиналарды эмне кыласыз? Токтоп, уну өткүзүп, уну өткүзүп. Эмне экен ошондо бул? Стоп, э? Жол бер дейт, э? Уступи дорога дейт, э? Эстеп калдыңызбы? Канча жаштасыз? 58де. 58, эсиңизден чыгып калыптыр, а? Ошо да. Келиңиз, бул? Круговой. Круговой. Бул? Алысыраак кармайынбы? Мынакей. Стоп. Чоң жолбу? Билбейм, ошо сизден сурап атам да, бул кандай белги деп. Кызыл тегерек менен белгиленип турат, а? Чийилип дагы турат. Эмне деген белги бул? Айдын так күндөрүндө деген белгини уктуңуз беле? Айдын так күндөрүндө жана жүк күндөрүндө дегенди? Уктансызбы? Бу бирми? Так күнбү? Так күн бул. Токтошу мүмкүн эмес да бу жерде. Булчу? Хаптанын, айдын экинчи күнлөрү токтогон мүмкүн. Жүк күндөрүндө мүмкүн эмес дейт, а? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын. Болду. Келиңиз. Бул тайгак жол. Тайгак жол, азаматсыз. Бул? Бул велосипед. Велосипед. Тура эле, тура эле. Велосипед эмне экен бул жерде? Велосипед запрещен. Запрещен, жүргөнгө мүмкүн эмес дейт, э? Бул эми мал опасный, мал сал жаныбарлар бар деген, животный бар деген. Кандай белги негизи ошондо? Запрещен. Жок, шашпай айтыңыз, шашпай. Стоп, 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 э? Эскертүү. Эскертүү. Эскертүү атат, да, алдыда абайлагыла, мал жаныбарлар бар деп атат, да? Бул? Бул неме баягындай жол неме болуп калды. Ремонт иштери, эскертүү, ремонт иштери, эскертүү. Бул? Бул кайсы эле? Көрүнүп эле. Бул эскертүү эми, главный жол неме бар. Экинчи даражадагы жол бар дейт, эскертүү бар. Бул? Бул балдар бар. Бул кандай жерде коюлат бул белги? Бул белги мектептердин алдында. Жакшылап байкаңыз, төрт бурчтук болуп турат, а? Бул жаш балдарды ташыган автобустарды көргөнсүзбү? Ооба. Эмне экен ошондо? Бул белгини көргөндө эмне кылабыз ага? Транспорт. Эмне кылабыз бул белгини көргөндө? Мисалы, автобустан көрсөк, арттан көрсөк. Жол бериш керек. Акырындап жол беребиз. Саламатсызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге жол белгилери көргөзүп турайын, макулсузбу? Келиңиз, бул кандай белги? Бул главный дорога. Ооба, кыймылдабай турсаңыз жакшы болот, э? Главный дорога. Бул? Экинчи, главный дорога бүттү деген. Бүттү деген белги. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 5 жылдык. 5 жылдык. Окуп алдыңыз беле? Азаматсыз. Бул? Стоянка, ой, машина эме, проезд запрещено, кириш. Токтогонго мүмкүн эмес, туура эле. Бул? Бул эме, машина киргени болбойт ушул эмеге. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, э? Машина кирген. Буга чейин Эреже плюс программасын көргөнсүзбү? Ооба, көргөнмүн. Келиңиз, бул? Велосипедный дорожка бар деген. Эмне экен? Запрещающий. Болбойт дейт, э? Велосипед жүргөн, мингендер жүргөнгө болбойт дейт. Бул? Перегон скот. Эмне деп атат бул? Белги. Белги жолдо хайван алып өтүшү мүмкүн, хавфли. Эскертип атат, абайлагыла деп атат. Келиңиз, бул? Ремонт дороги. Буям эскертип. Булчу? Пересечение дороги. Экинчи даражадагы второстепенный дорога бар деп атат, э? Алдына эскертип атат бул. Туура. Сизге суроо берип өзүм эле айтып кетип атам, өзүңүз айтыңызчы. Мектеп барлыгын билдирет, дети. Ооба, төрт бурчтук болуп турат, ичи сары, бул кандай жерде коюлат? Же болбосо кандай жерге жабыштырылат? Мектеп балдарына, мектеп жолдо коюлат. Жаш балдарды, тагыраак айтканда, окуучуларды ташый турган автоунаалар эмне кылат экен? Жабыштырып алат. Жабыштырып алат, э? Муну көргөндө биз эмне кылабыз? Эhtiyot чарасын көрүп, скоросту азайтырабыз. Азайтабыз, э, азамаз. Бул обгон грузовой кириш мүмкүн эмес. Жүргөнгө мүмкүн эмес. Кандай жүгү менен дейт? Мына сары менен көргөзүп койгон, э? Огур жүктөр менен. Коркунучтуу, э, кооптуу жүгү менен, э, мындай жыгылайын деген же болбосо ашыкча жүгү менен, э? Эстеп калдыңызбы? Эстеп. Болду. Рахмат. Бияк жооп бербейсизби мынага? Ушуга жооп бериң, болду, кетесиз. Каяка барасыз азыр сиз? Кайсы тарапка? Араванга. Аравандын жолунда бар ушул. Главный дорога. Главный дорога, азаматсыз. Каерде окуп алдыңыз эле? 81-жылы Пахтачыда окуганмын. Мынаны эстеп туруң азыр, мен сизге көрсөтөм. Может, эсимге түшүп калат. Туура, эсиңизге түшүп калса керек азыр. Бул кандай белги? Ям уступи дорога, а? Круговойлары коюлат, а? А, круговойдо бар эми. Азыр көбүнчө круговойдон көрүп калдыңыздар да? А. Ага чейин көп жерде бар болчу. Бул кандай белги ошондо? Уступи дорогу. Уступи дорога. Муну эстеп туруң азыр. Булчу? Жанагы була главный дорога деп айтканыңыз. Ошондо эмне экен бул? Чоң жол. Ага, мен сизге жардам берейин. Бул главный дорога эмес экен. Эмнеге? Бул деген бардык тыюу салынуучу зонанын бүткөндүгүн билдире турган белги экен. Эстеп калдыңызбы? Болду. Бар Аравандын жолунда. Эми сизге азыр көрсөтөйүн. Так. Мына сиз айтып аткан уступи дорога, бул главный дорога. Негизги жол. Эстеп калдыңызбы? Эмне экен бул? Негизги жол. Главный дорога. Эстеп калыңыз, макулбу? Бул болсо эмне экен? Главный дорога түгөдүбү? Сиз тамашалап атасыз же мени эрмектеп атасыз? Жок, андай эмес. Негизги жол бүттү дейт, а? Ага, атыңыз ким? Сайыпжан. Сайыпжан ака, мени караң. Жакшына мынаны окуп эске салып алыңыз, макулбу? Кайрадан. Сиз жолдо жүрөсүз да, кээде адам алып каласыз. Жолдон адам өтүп калат. Жакшылап байкаңыз, макулбу? Суранычы, а? Макул. Болуптур, ак жол. Бул ушу бар велосипед. Эскертүү. Эскертип атат, велосипед жолу менен кесилиши деп атат, а? Бул? Бул остановка запрещена. Бул? Бул грузовой. Грузовой эмне экен? Запрещен. Жок, артында эмнеси турат? А, неме, неме, прицеп менен. Прицеп менен эмне экен, жүргөнгө? Жүргөнгө. Мүмкүн эмес мүмкүн экен. Эмес, эскертүү. Бул главный. Главный дорога азамаз булчу. Бул главныйдын бүтүшү. Бүткөн жер. Бүтүшү. Азамат ага, бир аз эсиңизден чыгарыпсыз, бирок жакшы. Жок, неме? Аракет жакшы. Грузовой машина запрещен болуп калган ошо. Ооба, кандай жүгү менен? Мына сары менен белгилеп көрсөтүп койгон да бул жерде. Сары, значит, машинада бир күйүүчү эмес. Кооптуу жүгү менен, кооптуу жүгү менен запрещено экен бул. Ограничение. Эмнеге ограничение бул? Машиналарга болот ошо ограничение. Баардык тыюу салынуучу зонанын бүткөн белгиси экен, кара менен белгиленип турат экен. Так, бул жак экен, бул. Көңүл буруңуздар, зигзаг жолу келип атат деген. Бул эмне деп атат экен ушунда? Эскертип атат экен, көңүл буруңуздар дейт. Знак үч. Азаматсыз, эжеке, бир аз эсиңизден чыгарыпсыз, бирок жакшы. Ак жол. Эми өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн сөзсүз түрдө коопсуздук курун тагып жүрүңүздөр, макулбу? Рахмат. Ак жол. Bu стоянка evakuator olib ketadi. Стоянка qo'yish mumkin. Мүмкүн эмес дейт, келиңиз, бул. Прицепli mashinalarga mumkin. Запрещать qiladi круговой. Мүмкүн эмес дейт, бул. Bu ограничение tonna. 8 tonnadan yuqoriga mumkin emas. Остановка запрещен. Азаматсыз. Ближайший столовой borligini bildiradi. Азаматсыз. Anaqa гравийный дорога. Эскертип атат, а? Eskatib o'tadi. Опасный, anaqa shag'al bor. Таш ыргышы Ha, мүмкүн деп мүмкүн эскертип атат, деген. Эң негизгиси эскертүүчү белги дегенди Эскертүү. унутпаңыз, бул. Обрыв bor. Ehtiyot, eskartib, ko'prik yo'q, ana обрыв bor. Ehtiyot bo'l deyapti. Жээкке чыгуучу жол дейт, эскертип атат. Эскертип атат. Выезд на береж деп коет, Ha, эстеп калдыңызбы? Ha. Дистанция. Канча экен? 70 kilometrdan oshib ketadi. Ашып. Запрещающий знак. Ha. Азаматсыз, бул. Движение запрещено. Азаматсыз, ага, кирпич деп койсок ham болот. Ha, bo'laveradi. Ага, азаматсыз, эң негизгиси өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз, макулбу? Ha. Буга чейин Эреже плюс программасын көргөнсүзбү? Ha, ko'rganmiz. Көрүп туруңуз. Mayli, ак жол. Mayli. Sizlarga ham yaxshi. Өзүңүздөр көрүп жүргөндөй, ушул күнгө чейин биз Ош шаарында жана башка шаарлардагы тротуарга туура эмес токтотулган автоунааларды көргөзүп келебиз. Ошондуктан бардык айдоочуларды жол эрежесин сактоого чакырабыз. Бул каяка, ушул жерге коебу? Бул тротуарга мүмкүн эмес да машина койгонго. Мейли, карап тура алам да. Болду, эртелеттиңиздер, карап турайын. Бул жака мынакей. Булар деле чарчаптыр да негизинен. Машинанын бүт баардыгы тротуарга ушул воротанын алдына коюп кете бергенден машинаны не ставить деп жазып коюптур. Ошондуктан бардык айдоочулар, машинаны токтотордо шашпаңыздар. Ар бир адам адашат, бирок колдон келишинче ар бирибиз өзүбүздү өзүбүз оңдосок, мындай нерселер акырындык менен өзүнөн өзү эле жоголуп кете берет да. Азыр мынакей булар дагы жүк жүктөйбүз деди, эми кирип алгандан кийин чыгарыш, айтып коюп, көргөзүп коюу биздин милдетибиз. Айдоочу өзү түшүнүп алып чыгып кетиш керек. Ustaxonadan so'ramadingizmi? Ustaxonadan сурадык, жок экен да биякта. Таксыр кайсы сиздики? Таксыр, мынаны билбейсизби хозяинди? Ролду түздөй бериң эми. Эми бир аз бура бериң, бир аз. Наоборот, наоборот, наоборот. Артыңызда да машина бар. Коя туруңуз эми. Алдыга берип туруп, мына жылды алдыга бериң эми кайрадан. Videoga tushib qolasan. Артта машина бар. Бурали, бурали. О, артын карап койбойсузбу жолду? Жолду карап койсоңуз, чыгып кетет. Айдай бериңиз, айдай бериңиз, айдай бериңиз, айдай бериңиз. Артыбызга да смело келип туруп койду го. Тартабыз азыр. Бул жака да машина келип туруп калды окшойт. Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Мына жер тротуарда, тротуарга машина койгонго мүмкүн эмес. Мына жерден бир аз болду күндө. А болду, мындайраак алып койсоңуз, мына тротуардан жөө жүргүнчүлөр өтөт да. Рахмат. Бул Матиз автоунаасынын ээси азыркы учурда жок болуп атат. Устаканадан сурадык, кошуналардан сурадык. Байланыш номери да жок экен. 805 автоунаасы, Матиз автоунаасы. Эгерде сиз телеканал аркылуу көргөн болсоңуз, мындан кийин сизден сураныч, машинеңизди мондай тротуарга койбоңуз. Азыр эми бул жака баса берели, бул жакта да толтура машина басып кетиптир. Мына ак 855 кызыл Матиздерди билбейсизби? Жок. Мына тротуарга турган, токтоп, тура эмес токтоп калган да булар. Жок. Эгерде кокустан көрүп калган болсоңуз, сиз ушуларга айтып коесузбу, сураныч, а? Баягы келип көрүп. Ооба. Келип калса, көрүп калсаңыз, айтып койсоңуз, тротуарга мүмкүн эмес экен деп, э? Рахмат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул эки Матиз автоунаасындагы ээси жок, байланыш номерлери жок. Бүт жактан сураганга аракет жасадык. Эми ээси көрүлүп калса, сиздерден сураныч, мындан кийин бул жакка койбосоңуздар жакшы болот. Бул жака келсек, дагы бир Матиз автоунаасы. Бунун эч кандай номери дагы, ичинде дагы номери жок. Жөн гана тартып алып келип токтотуп кеткенби, кандай экенин билбейм. Бирок кошуналардан сурадык, эч кимиси билбейт экен. Мунун дагы ээси көргөн болсо, мүмкүн сырттан байкап турат. Бизге караңгы, бирок сөзсүз түрдө көрүп турган болсо, алып койгонго чакырат элек муну. Бул жерде да карасаңыздар, өзүңүздөр көрүп тургандай, эки машина тосуп калган тротуарда. Ассаламу алейкум. Мына машина сиздерге караштуубу? Кимге караштуу билбейсиздерби? Тротуарда тосуп калыптыр да бул жагы. Болупту. Менин машинам жок. Негизи билбейсизби дейм да. Бул жакта байкечи. Ким бар? Көрүп бул жака кирип кетти азыр. Мерседес автоунаасы 203 дейт номери. Бул жакта жигиттин аты ким эле? Айтып коесузбу сиз? Негизинен биздин максатыбыз көрсөтүп коюу болуп саналат. Ошондуктан көрсөтүп, жөн эле көрсөтүп койбостон, ар бир айдоочуну дагы бир жол эрежесин сактаганга жана ушундай тротуарга туура эмес токтотпогонго чакырабыз. Ошондуктан сиздерден баарыңыздардан сураныч, жолдо жүргөндө ушул эң негизгиси жол эрежесин сактайлы баарыбыз биргеликте албетте. Анан могул автоунаанын ээси жок деди бул жактан. Бул жагы больница болуп кетет, ал жакта жок болсо керек. Ошондуктан бияктан сурап көрөйүнчү. Мына билбейсизби хозяинин? Бул жакта да билбейт экен. Мынакей 967 203 автоунаалары ээлери көрүп турган болсоңуздар, сиздерден сураныч, мындан кийин бул тротуарды тоспоңуздар. Мына ушуну менен Эреже Плюс программасы соңуна келип жетти. Биздин программанын алкагында өзүңүздөргө керектүү бир маалыматты ала алган болсоңуздар, биз албетте максатты көздөй жакындаган болобуз. Ошондуктан барыңыздар өзүңүздөргө сак болуңуздар, эрежеге так болуңуздар.